Так, бул малина, жаңы лайфхак жазадык малина чапканга. Мындай кылып туруп күрөктү кесип туруп курчутуп койдум. Ато эми мен орок менен оргондо кыйналып калат экенсиң, сабы жоон болупчу малинанын. Чалгы менен чапсам эки чалгы сынып калды уже. А бул болсо күрөк как никак күчтүү болот. Мына эмне тартсаң эми мен чапканымды бул. Тартмай акчек. Эч нерсе окуган жок, ойлонуп да койгон жок.